Quema, la musica suena, la noche de cristales viva en sila, el amor me quema, la música suena, la noche de cristales viva en sila. Omale si Ой, жигит! Сен кыргызсыңбы, я? Ооба, кыргыз. Эй, патриот болбойсуңбу? Я, ну гитарадан ойногон эмнеси бар? Айланайын, кыргыздарда кандай жакшы аспаптары бар, ошондон ойнобойсуңбу? Мына, комуз. Omale si bala, omale si bala, omale samba, omale si bala, Эй, жигит, токтоп тур. Кыргыздардачы кандай жакшы ырлары бар. Сен патриот эмес турбайсыңбы? Кыргыз ырларды ырдабайсыңбы? Э? Мына Макс көрсөтсүн. Мына. Мына ошондайды ырдабайсыңбы? А, аз. Бийлебейсиңби нормально? О! Ай, азаматсың, эй! Сон, сон, сон. Ох, жигит! Мына нукура кыргыз турбайсыңбы? Ай! Мына көрдүңбү, көрдүң, көрдүң, көрдүң. Ау! О, азаматсың, жигит. Мейли, а, жакшы кал. Бизге ийгилик сага. Жүр, сай. Жакшы кал. Эй, гитара, гитарачы. Азамат Славик, Славик. Эми гитара менен эмне кылабыз? Гитараны сатып, беш комуз алабыз. Азамат Славик. Ай, Салта, бүгүн тынч го такыр эле. Айтпа, азыр бул жерден канча машина пипилдетип өтсө дагы, бири менен таанышкан жок. Ошолордун бирөө эле нарушать этсинчи, тим эле талкалап салаар эле. Нарушать этпесе деле талкалайсыз азыр. Карап тур. Так, мои кызматкери Турарбекова Жибек, можно просто Жика. Тонировкаңызды алып койсоңуз. Чоң жигит, нарушаем. Бул жерде 40тан ылдам жүргөн болбойт, а сиз 40тан ашып кеттиңиз. Чоң кыз, мен 40тан аша элекмин, мен 24тө элем. Ай, калжаңдабай, кылжыңдабай жөнөт тур. Документтериңизди бериңиз. Азыр штрафстоянкага барабыз дагы оформлять этебиз. Документтериңизди мага. Так, ага, все. Чоң кыз. Чыгыңыз, жүрүңүз. Алло, байке, чоң кыз, кое турсаңыз. Алло. Да. Чоң кыз, кечиресиз. Сүйлөшүп койсоңуз бул жак менен. Жок, сүйлөшпөйм. Азыр, байке, бер. Чоң кыз, сүйлөшүп койсоңуз, бул менин бир тууган байкем болот. ГАИде иштейт. Кечиресиз, байкеңер менен сүйлөшө албайм, менин сүйлөшкөн жигитим бар. И ГАИде иштесем, мага демек Орифлеймде иштесин. Сүйлөшө албайм. Чоң кыз, байкем ГАИнин начальниги болот, силердин коллегаңар. Сүйлөшүп койсоңуз. Ай, чоң жигит, мен эмне ушул жерде жыргап турамбы? Мен күндүн ысыгында ачка, маникюр кылганга убакыт жок. Мен сеникиндей ушундай машинам жок. Мен эмне жыргап турат дейсиңби? Сени бирөө биякта кармап турабы? Сен эмне туруп алып башым чагып атасың? Бар кетчи. Кет, бар. Турба бул жерде, бар кет деп атам. Бесишь вообще. Кыйындарын көр, ай. Жөн эле туруп алып башты да чагышат. Эмне, талкаладыңбы? Ким экен ал? Ой, талкаламак түгүл. Өзүнчө эле сүйөм, күйөм, жүрүү, анан кафеге, анан тияка, бияка дейт, элестет. Анан жок, сен жарабайсың десем, байкесине чалып алып, байкем менен сүйлөшөсүңбү, жүрүү дейт. Ой, жок, мен өзүм сүйлөшкөн жигитим бар, мен сендейлерди карабайм, вообще жоло жакын. Турсам эле акча берет. Ой. Билесиң да, биз ГАИ кызматкерлери акча албайбыз да. Туурабы? Туура. Так, нарушает, да? Нарушает. Так. Кайталап атасыңарбы? Кайталап атасыңарбы? Эй, Брюс кана? Брюс менен мушташкана келдим. Бүгүн Брюс Ли ага келген жок. Эмне келген жок? Агайыбыздын башы ооруп атат. Качан келет? Бир жумадан кийин келет. Анда мен бир жумада келем. Аңардын башын жулам. Дагы силерди бул жерден көрсөм, силердин дагы башыңарды жулам. Бул жер меники. Бара бер. Дешта мен өзүм айтып. Агай, бизди лох кылып салып алып. Балким, сен лох кылгандыр. Бирок База экөөбүздү лох кылган жок, туурабы, База? Тура, агай, тура. Сизди өлтүрөм дебеди. Мен сабырдуулук кылдым. Бүгүнкү сабак сабырдуулук жөнүндө болчу. Мен анын ден соолугун ойлодум. Жаштай кезде сынып калбасын деп. Баса. Бир жумадан кийин башка жактан машыгабыз. Агай, биякта эле калбайлыбы? Бияк сонун экен го. Бул жердин абасы мага жакпайт. Көрдүңөрбү? Керек болсо дем алганга болбойт. Куба. Машинанын ичине пиво төгүлгөн эмес беле, жаман сасып атат. Төгүлгөн эмес пиво, мен кичине ичип алгам, досум. Сен ичип алдыңбы? Ой, жинди билесиңби, шаарда ГАИлар көп. Кичине эле эки глоток эле болгон. Азыр ГАИ кармаса эмне дейбиз? Ой. Мына ГАИ, мына ГАИ, түп түз, түп түз айда, Куба. Түз айда, түз. Ох, блин, мына токтот. Ичип алдым эле мына. Азыр эмне деп жооп беребиз эми? Мына могу сен иштен жей кал, эй. Сен иштен. Куба, давай батак. Же, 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 же. Же, батак. Семечкадан чак, семечкадан, семечкадан. Түшесиз, түшесиз, түшесиз ич. Азыр келип калат, эй, батыраак. Чоң чоңунан жесең, ыргыт, ыргыт. Же, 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 же. Давай, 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 давай. Какаба, какаба. Давай, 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 давай. Кел там. Сен иштен же, же. Кетелби? Саламатсыздарбы, военвзводдун капитаны Жаныбеков. Тиги айдаганда арткы дөңгөлөгүңүз оң жагы желчип кетиптир, мындай кичине кыйналып кетесиз. Жок, рахмат. Ошону айтып коеюн дегем. Анан эчтеке жебеңиз айдаганда. Байрагыңызды. Ох, брат. Паникерсың сен, понял? Эй, сен кайда? А так чыгып кеттик деп кой. Саке, тети кызды тонуп атат, бас, жардам берели. Стоп, мен өзүм үйрөнүп алып, мондай жардам берет. Ай, отпусти, отстаивается. Мен сизди сыйлайм, байке. Спортсменсизби, байке? Ооба. Спортсмендерге уважуха ар дайым. Кыздарга тийишпеңиз. Биз тең кыргызбыз, кыргыз болгондон кийин ар бир кыргыз кызды сыйлашыбыз керек, байке. Туура. Сиздинчи монда ар бир тренировка кылгандарыңыз эмне? Биз үчүн дагы сыймык, байке, мында ар бир проект чыгып, мындай бетке берип, кыздарды сыйлаш керек, байке. Биз деген кыргызбыз, кыргыздын кыздарын сүйөлү, байке, э? Түшүндүңүз да, э? Менден кетсе кечирип коюңуз. Рахмат, байке, жакшы барыңыз. Байке, э? Жакшы барыңыз. Боке, боке, мондай жардам берет. Үйрөнүп алгын. Сен кийинип турбайсыңбы? Кушубак кечиңиздер менен, замандаштар! Биз кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн дагы сүрөттөрүңүздөргө тема койсоңуз керек, э? Ооба. Бүгүнкү сүрөттөрүбүздүн темасы — кыргыз эстрада ырчылары. Кыргыз эстрада ырчылары жөнүндө бүгүн сүрөттөрдү баяндап беребиз. Анда эмесе биринчи сүрөттү көрөбүз. Көрөбүз. Бул Мадагаскардагы Алекс го. Жок, бул Мадагаскарда Алекс эмес. Бул кыргыз эстрада ырчысы Алекс. Бул чоң эле киши, мурутчан киши бешикте эмнеге жатат? Бул да макал менен айтылган кыргыз эстрада ырчысы. Бешиктеги баланын Бекборбиев болорун ким билет? Ошол себептен бешикке мурутчан киши жатат. Дагы бир ырчы айым, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Динара Акулова. Бул дагы баягы Мадагаскардагы Мелман, э? Жок, бул жерден да жаңылышасыз. Бул сахнага жаңы чыгып келаткан ырчы айым, а болбосо эмгек сиңирген ырчы айым. Бул Шрек менен Фиона го. Жок, бул Шрек менен Фиона эмес, бул Кеңеш тобу. А биякта болсо ырчы Омар жолдо зебрадан өтүп бара жатат. Дагы бир сүрөтүбүздө жакшынакай дагы бир ырчы жигит тартылган. Бул Курал Чокоев. А бул пингвиндерчи? Жок, муну пингвиндер деп ойлобогула, бул Биз тобу, а ортодо турган Бактияр Токторов. Рахмат сизге. Бүгүнкү эфирибиз ушу менен аяктайт. Урматтуу достор, көрүшкөнчө аман туруңуздар. Көрүшкөнчө.